Бермеген таярбыз. Жалпы мен айыл өкмөтүнүн тургундары бүгүнкү майрамыбызда менен дагы бир жолу ушул майрамга жараша жанатан бери каалоо тилекти көп айта алмабыз. Эми айыл өкмөтүнүн атынан ыраазычылык баракчаларыбыз бар эле, уруксаат берсе, ошону тапшырып койсок. Биринчи ушул биздин ажекебиз Сарижидин Эркинович ажы ушул бүгүнкү майрамды уюштуруучулардын бири болуп башында тургандыгы үчүн эл аймагындагы Кайрага чайын борборлуктардан өткөрүлүүчү айт майрамын уюштурууга чоң салым кошкондугу үчүн мактоо баракчасы менен сыйланат. Рахмат. Сураш да мынаныкы. Эл аймагында Кайрагач айылынын борборлук стадионунда өткөрүлүүчү айт майрамын уюштурууда чоң салым кошкондугу үчүн Акимбай уулу Аслидин. Аслидин! Келсе, тутса, келе берет. Уланта бер, уланта бер. Чакыр. Аз келсе. Ошондой эле мактоо баракчасы менен сатып алды Өмүрбек. Өмүрбек Ташбаевич сыйланат. Өмүрбек! Баардык кызматтагы адамдар. Баардык кызматта. Жок, кызматта. Ошондой эле мактоо баракчасы менен Россиядан туруп, бизди, элибизди, жерибизди ойлоп, киндик кан тамган жер ушул жер деп, өзүнүн салымын, өзү тиякта жүрсө да элди ойлоп, акчалай кошумча кошуп салып жүргөн биздин Дүйшөнбай уулу Талантбек сыйланат туугандар менен. Дүйшөбай барбы? Акун кана? Шербай уулу Акун! Рахманалиевич. Шуга бир кол чаап койгула. Биздин азыркы күндөгү тамадабыз. Баракелде. Үркүнбаев Ташбек. Ташбек кана? Ташбек! О, баракелде. Уланта бер. Ташбек. Ташбек, кел. Мына, мына. Мешитке жана жалпы майрамыбызга демөөрчүлүк кылган Темирбаев Тариэлге мактоо баракчасы. Ана сеники. Тариэл ким? Сүрөткө кел, сүрөткө түш. Түшкө, агандар. Неме? Сыртта жүр. Жакындап алыстап тартып беребиз. Жакыныраак. Урматтуу мына жерге келген баардык ака укалар, туугандар. Микрофон жакыныраак коюңуздар. Мынакей сиз менен бирге спонсор болуп, мына ушундай бириктирип аткан балдарыбыз, Алла Таала уулуларыбызды кылсын, иштерге ырымай берсин. Буларга баш болуп жүргөн өзүңүздү Алла Таала иштерге ырымай берсин. Мына ошо элди бириктирип, мынантип ошо Россиядан мындай жөнөткөн балдардын, оғулдарыбыздын ырыскылары менен болуп, дайым эл үчүн, журт үчүн кызмат кылып жүрө берсин. Бул жерге келгендеринен баардыгыңыздарга узун өмүр, бакыт, улус күндүн Алла Таала айтса бере турган соопторго эгедар кылсын. Баардыгыңыз мына ушундай дайым ынтымактуулукта, мынабу элибиз, журтубуздун мына өсүшү, өнүгүшү үчүн кызмат кылып, ошо салымдарды кошуп, сак саламат жүрө бериңиздер. Биз эми ушулай сиздерге бала чакаларыбыз, эли журтубуз менен сак саламат жетип, дагы мына ушундай топтолуп, сак саламат жүрүштү Алла Таала насип кылган болсун. Мына өкмөтүбүз мындан буяка эми ушундай элибиз, журтубуздун өнүгүшүгө кызмат кылып, иштерге ырмай берип, сиз менен бизге жакшы кызматтарды кылып жүрө берген болсун. Мына ушу балдарыбыздын баардыгынын, уулдарыбыздын ырыскысы менен кызмат кылгандарынан Алла Таала кызмат мебасына, наамай амалдарга көп көп сабабы хасанаттар ата кылсын. Элибиз, журтубуз асмандан, жерден келаткан бала кысык апаттардан тынч аман, сак саламат болушту Алла насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Рахмат. Мынакей, Аллах Таалам аятында айткандай, «Ла ин шакартум ла азиданнакум» деген, эгер силер шүгүр кылсаңар, Кудай Таалам көбөйтүп берем деген. Мына шүгүр кыла турган бир улук убакытта турабыз. Мына. Балдарыңыздар, ака үкөбүз ошентип сиздерди бир дубалайын деп ошол алыс жерде үстүндө жүргөн Акын акабыз болсун, Ташбек акабыз болсун, мына Өмүр акабыз болсун, ошо Россияда жакшы жаман көрүнүп, ооруп аткан болсо, өтүп кеткендерине, кандай бир иштердин үстүндө болсун, Талант деген укабыз бар, ошо баласы, ушуга окшогон акалар, укалар мына кызмат кылып, элим жерим деп кызмат кылып жүрөт. Кудай Таала мына ушул акалардын дагы, укалардын дагы Кудай Таала өзү колдоп, өмүрүгө, иманыга береке берип, дайыма жакшы Аллах Таала насип кылган болсун. Мына дайыма ушундай бир жакшылыкка, ушундай бир элди бириктиргендей ушундай бир жакшы иштердин үстүндө жүргөн Аллах Таала насип кылган болсун. Ошондой эле мына, урматтуу мусулман туугандар, Кудай Таала насип кылып, айттарда кошконбуз. Кудай Тааладан дагы сурап келбейбиз, ушундай көп көп айттарда, көп көп рамазандарга жетишип, Аллах Таала насип кылган болсун. Баарыбыз той кийип турабыз. Бул айткан канчалаган мусулман туугандар жетпей калды дегендей, ошого Аллах Таалага шүгүр кылайлы. Амин. Аллахумма тақаббал минна иннака антас самиул алим ва туб алейна иннака антат. Вот, мына аксакалдар чыгып кетти уже, караңыздар. Азыр эми аялдар келет экен, аксакалдар чыгып кетти. Сен нарага тартыш керек экенсиң, мына караңгы болуп калат экен, мына жактан. Бер бас, бер бас. Мынау айт майрамында Бел аймагынын Кайрак айылынын мечитине жана айт майрамын демөөрчүлүк кылганы үчүн МПА заправканын жетекчиси Темирбаев Тариэлге өзгөчө ыраазычылык билдиребиз. Сиздей жигиттер көп болсун. Мындай элдин, журттун ушундай иштерин дайыма колдоп жүрө бериңиз. Ден соолук берсин, үй бүлөңүз менен, бала бакыраңыз менен ынтымакта болуп, үйүңөрдөн ырыс кетпесин. Босооңордон дайыма бакыт талай кирип турсун, төрүңүздө дайыма молчулук жатып турсун. Силерге ден соолук берсин. Сизге, Тариэл мырза, сизге дагы бир жолу рахмат. Мен Бел айыл өкмөтүнүн жетекчиси катары ыраазычылык билдирем. Муну берип коесуз, э? Урматтуу туугандар, мына Көк Жар айыл өкмөтүнөн келишип турат, мына караңыздар. Күрөш кызыктап жатат жаш балдардын арасында. Мындай болосуз. Жаш балдардын арасында күрөш кызыктап жатат. Эй, баян. Паңын. Кесейин. Өзүң иштеп. Эй! Бер! Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Биз азыр Бел айыл өкмөтүнүн соттордун төрагасы Камал ажака келдик. Камал ажака ушу элдерди Кайрак айылынын айты менен куттуктайын деп өзүнүн каалоолорун айтат экен. Бир эки ооз сөз бар экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, урматтуу эл журт. Мына Кудайга шүгүр, орозобузду тутуп, азыр бүгүн айт намазында турабыз. Кайрагач айылыда өтө бүгүн сүйүнүчтүү күн. Себеби биздин мына четте жүргөн мекендеш уул кыздарыбыз кичине акчалай жөнөтүп, эл журтума кичине чай берип, дуу алып коеюн деп ушундай үмүт кылышкан экен. Үмүттөрү ишке ашып, Кудай кааласа, мына чайын ичип, эл ошол балдарыбыздан өтө көп ыраазы болуп турабыз. Бузда өмүрлөрү узун болсун, эч жамандык көрбөсүн, тынч болуп үйлөрүгө келип, ушундай элдин жакшы аксакал байбичелерден болуп жүрө беришине Кудайым насип кылсын. Анан эми мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, илгертен ата бабабыз «Дубай калыс» деп дуа кылып жүргөн экен. Эл журтума, бүтүндөй дүйнө жүзүнө эле бир эки ооз дуамды айтып коеюн. Омин. Омин. О Жараткан эгем, пайгамбарыбыз сахабалары менен көргөн күндү, аталарыбыз алгуй тамырын жеп үркүн ак кара шуу белди, кийимдик бözгө сатылган кыздын, бутта чарык бир улакка бир жыл иштеген жигиттин, чайнаганы күмөн, жутканы өзүнүкү, жоодон коргонгон алаңдаган заманды көрсөтпөй, каалагандай кийип жеп, каалагандай эс алып, каалагандай сүйлөтүп койгонуңа шүгүр, Алла, шүгүр, Алла, шүгүр, Алла. Бир гана, Алла, сенден сурар суранычыбыз, азыр дагы телеге, азыр дагы кордолгон, зордолгондор бар. Телегей тегиз, бирибизге бирибиз карай турган кыл, Алла. Үйү жокко үй, жубу жокко жуп бер, Алла. Жүдөгөн, какаган, кулдай иштегендерден биздин неме артыкчылыгыбыз бар? Биз дагы түнү күнү кара жумуш, кол кайтарып, көчө шүпүрүп, эс алуу дегенди билбесек, билбей калайлың. Жалгыз гана өлөр оорубузду билип, суу тамызган ооруңдан сактап, аз жашатсаң, көп жашатсаң дагы, саз жашатып, 3 күн төшөк тартып, оозубузда калма менен жаныбызды алсаң экен, Алла. Алла, аял затын таманын асты жаннаты деп сыйлап атсаң жана укук озур издеп, жуп жашоону азап жашоо деп, так жашоого өтүп аткан, ажырашкан аялдарды өзүң кайтар, жараткан Алла. Алла, асманыбыз ачык, жерибиз бүтүн болсун. Аллаху акбар. Рахмат, Алла ыраазы болсун, ажеке. Тынч болуң, аман болуң. Айт майрамыңыз менен өзүмдүн атымдан жана ноокат кабыл 24 каналынын атынан куттуктайм. Кайрага чейин тынч болсун, аман болсун. Дагы ушундай майрамдарды көп өткөзүп, Алла Таала насип этсин. Дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат. Тартып жатыр биздин атабызды. Канча? Мына 76лар кызмат кылып атат ушул. Беш табага. Беш таба кош. Асылан. А? Сейит, беш таба кош. Тез тез кыймылдай бериңер. Ассаламу алейкум. Майрамыңыз менен. Рахмат. Кичине сүйлөп коюң. Кандай, ден соолук жакшы? Зулдагы сөзүңүз. Жакшы, кызматта да, аз маз. Чет чет деген. Чет чет кызматта. Кызмат, турупту мына касса. Урматтуу туугандар, мына 76лар кызматта экен бөкөр мына. Ал жол акабыз менен мына Абдукайым акабыз. Ассаламу алейкум, Шерибаш. Дыйканчылык. Машалла. Караңыздар, мына кызматта. Эл журт мына ушундай Россиядагы мигранттар элибизди ойлоп, колдоп, кубаттап, ушундай жоготушуп койгон экен. Кичине элге берип атабыз эми. Машалла, Алла ыраазы болсун. Баракасын берсин деп. Айт, жакшы өттү анан кийин. От души. Бараканы берди мына ушунча көш. Иншалла. Аксакалдарды узаттык. Энди аялдарыбыз калды, ошолорду жөнөтүп алсак. Россияда жүргөндөрүңүздөн эсен аман, жакшы иштеп келишин Алла насип кылсын. Мына ушу жакшы күндөр боло берсин, элибизде тынччылык боло берсин. Алла. Майрам кандай өттү анан кийин? Майрам кандай өтүп атат? Майрам жакшы. Жакшыбы? Шунчалык. Жакшы. Ана мына бөкөл көз салып атат. 76, 77лер кызматта экен. Мына 73тен баштап 2007 жылкыга чейин кызматта экен, караңыздар мына. Ассаламу алейкум, Гүрманга барака. Ажекелер. Болду, мана. Бузубасын, шашылбай. Караңыздар, мына шашпай тугула. Гүрманга барака. Ох, ох, ох. Пай, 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 пай. Сонун аш болуп атат экен. Шарманда болуп атат буягы. Айбек кара. Болду. Оо. Жүгүрөт. Чайкадан ашам шарманда болуп калып турабы? Пай, пай, пай. Пай, пай, пай. Жок, метрден ашы. Сен салгыч бу, Сал бергичпиз. Машалла. Төрт таг. Канчта шарба? Бердик го. Төрт таг бар. Урматтуу Ноокат кабар 24 каналынын катталуучулары, ушу менен көрсөтүүбүздү аяктадык. Дагы Кудай кааласа, Аллах насип кылса, көрсөтүүбүздөн алыс коюп, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.